Токтогул атындагы номер 1 мектеп гимназиясынын кыргыз тили жана адабияты мугалими Кадырова Айнеза. 3 декабрь эл аралык майыптар күнү. Бардык адамдардын укуктары бирдей. Ден соолугу чектелген адамдарга коом көмөк көрсөтүүгө милдеттүү. Боорукерлик дүйнөнү сактайт. Боорукерлик таң калыштуу касиет. Анткени ал адамдарды жакындаштырат. Боорукерлик адамдарды жалгыздыктан жана жан дүйнөсүнүн жардылыгынан сактайт. Биз биргебиз. Ден соолугу таза адамдын бардык органдары өз орду менен так иштейт. Бирок керектүү кыймылдарды жасай албаган адамдар да кездешет. Андай адамдардын травмадан, оорудан же органикалык жетишсиздиктерден улам чектелүүсү пайда болгон. Алар ден соолугу чектелген же майып адамдар. Бардык адамдардын укуктары бирдей. Кыйынчылыктарга моюн сунбай, алардын айрымдары турмушта чоң ийгиликтерге жетишип, белгилүү, атак даңктуу болгон учурлары көп. Ору сизден адашсын болуп алыс. Жакшылыкта жадырап жолугабыз. Жарык дүйнө бардыгын эске салчу. Орусаңыз тарынам, орусаңыз тарынам, орусаңыз тарынам, орубаңыз. Кайнаган тиричилик жашоодо калтырбайлы, назик жандуу адамды билем коркпойт, алар эч нерседен максатына кадам шилтеп тажабай, сурабайт, ыйлабайт, алга гана баратат. Жашоонун алар билген кадырын айкөл адам болушат. Биз биргебиз.